Кыргызстан бажы биримдигине киргенден кийин утушка ээ боло турган тармактардын бири айыл чарба тармагы болору эчен ирет айтылган. Бирок андагы көйгөйлөрдүн арты суулбайт. Бүгүнкү иш-чарада алардын айрымдары талкууланып, чечүү жолдору боюнча ой бөлүшүлдү. Айыл чарба багытында анын ичинен экономика илими кандай өнүш керек, эмне деген көйгөй маселелери бар, алардын келечеги кандай тууралуу ушуну бир талкуулап ал деген максат менен болот. Жайыт маселеси боюнча, мал чарбасы боюнча, өсүмдүктөр боюнча продовольственный безопасность деген главный максат болуп атат. Негизги ошол тууралуу маселе козголот. Акыркы учурда чакан жана орто ишканаларды иштетүү күч алганы маалым. Ага карабай өлкөдө өндүрүлүүгө мүмкүн болгон продукция импортолуп жатканы кеңештүү дешет конференциянын катышуучулары. Биринчиден сапаттуу продукция өндүрүш керек, экинчиден ошол продукциянын өз наркы төмөн болуш керек. Ошо үчүн биз жанагы чакан чарбаларды акырындык менен кооперациянын формасында, интеграциянын формасында алар ээлештирип, анан аларды атайын мындай сегментация деп коет да, рынокко жарата аларды бөлүштүрүш керек. Мисалы чакан чарбалар алар жергиликтүү рынокко иштеш керек, орто чарбалар улуттук рынокко иштеш керек. Ал эми баягы ири чарбаларды биз сыртка чыгарган баягы экспортко кеткен товарларды өндүргө максаттарыбыз керек. Кандай гана коом болбосун, жаштар анын күчү болуп келген. Учурда айыл чарбасын көтөрүүгө кийинки муун көбүрөөк тартылып, маселени заманбап көз караш менен чечүү зарылчылыгы турат. Ал жаатта окуу жайдын студенттери чет мамлекеттин тажрыйбасынан да кур эмес. Биздин конференциябыздын максаты ошо агрардык бизнести уюштура билген, башкара билген адистерди даярдоо болуп саналат. Студенттердин асты Германияга барып практика өтүшөт, окуп келип атышат, Россияга барып. Эскерте кетсек, Скрабин атындагы агрардык университет агрардык багыттагы көп тармактуу ири жогорку окуу жай. Анын айыл чарбасындагы экономика жана ишмердүүлүк факультетинде 500 студент билим алып жаткан кези. Алардын алдында бүтүндөй өлкөнүн товардык конкуренциясын жаратуу жана Кыргызстан табигый продукциянын мекени деген брендти алып чыгуу тапшырмасы коюлган. Жанагүл Тазабекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.